Кандай өтөр экен деп, бүгүн калтарып тартам убайым. Жуп болсо деп тур делем тиякта жулкунган акын Нурайым. Бир болушунча төгүлөйүн деп турсам, карачы, бокемди берди Кудайым. Эмесең эркин ырдап берейин, калкым бобул эл чогулган кечеде. Устаттарым жаттаган эмес, көргөндү төгүп айткын дечеле. Жакшылап айтсаң көргөндүң, ал шаң болуп берет дечеле. Жагдайдың айтып ырдасаң, ал шам болуп берет дечеле. Анда жаркыраган сахна, карачы, жаркыраган адамдар. Жалпакынга дем берген жалаң жакшы жарандар. Аябай сонун көрүнүш бүгүнкү айтышка койгон кадамдар. Бул айтышты Кутман Садыбакасов уюштурган турбайбы, жооруду буттар тамандар. Аркада калды көрүнөт баннердин илип, жөн гана бапырашкан замандар. Өткөрсөң эгер айтыштың, ушундай жаркыратаң өткөрсүн. Өкмөт, министрликке бизден өзгөчөң айтаар салам бар. Себеби жаркырап турса шайма шай, карачы, сүрү болот экен душманга. Сайрагың келет төгүлүп силердей санаалаш тууган туушканга. Эл аралык айтыштар мындан да өтсүн жогору, дүйнөгө дүңдеп чыкканга. Мына кызматына балдардын калкым кызганбай кол чаап суктанда. Өткөрө албасаң айтыштың, өткөрүп бер деп суранып, эмкиде кеңешип келсин Кутман. Ай, баракелде. Мен чечпейм, бирок мен чечпейм. Себеби мурункуң айтыштарда билесиң, баке, боке, баланча 100гө толду деп, түлөнчөң 200 жылга толду деп. Алышчуң элек жарышаң, ал эми бул айтышты карачы. Сахнабыз жаркырап, жасалышы жаңыча, түбөлүк эл деп кыргызым, аталышы жаңыча, татайын жарык берилип, нурлары дагы жаңыча, ар бир сүрөт кой коюп, турганы дагы жаңыча. Ал эми бул жерге келген кезимде, атайын келген бүгүн бир байкелер дагы жаңыча. Кош байге бүгүн коюлуп, бүгүн байгелер дагы жаңыча. Эмиң атаандашыма карайын, асылын сөздүн табайын, каршылашыма карайын да каадалуу сөздү табайын. Бүгүн буну сокпостон көтөрүп ырдап берейин бокебиздин маанайын. Себеби улуулар менен чыкканда калкым урматтаймын, сыйлаймын. Кичүүлөр менен чыкканга аларга жол көргөзүп ырдаймын. Кыздар менен чыкканда кырк чачың улуу кыздын деп аларга кыянаттык кылбаймын. Ал эми бокем менен туш келдим, бүгүн жанчышсам да жарашат. Каймагын сөздүн бул жерден калпысам да жарашат. Капталынан тийишип ырдасам да жарашат. Бирок манчалык кете бербейтем, буга кетирбейин жаракат. Калкым, силерге айтар бир сөз бар. Билим албай кор болсо, билгендери тор болсоң, ал деген устазынын күнөөсү. Ойлогон үйүң курбасаң, ойдогудай турбасаң, ал устасынын күнөөсү. Бет келген аңдың атпаса, жолу болбой какшаса, ал мергендердин күнөөсү. Күмүштүн көркү чыкпасаң, алтынды кордоп таштасаң, ал зергерлердин күнөөсү. Буйтактап качса такшалбай, буйрукту турсаң аткарбай, ал аскерлердин күнөөсү. Ал эми бак электен алдырса, басташкан жоодон чалдырсаң, ал бапкерлердин күнөөсү. Туш келген жерин эңбесе, туйгуну тапка келбесең, ал мүнүшкөрдүн күнөөсү. Марага тулпар жетпесең, ал саяпкердин күнөөсү. Ал эми акындарың кор болсо, баатырларың кордолсо, ал деген бир улуттун күнөөсү. Баракелде, айтыш кылалы, байкелер, айтыш кылалы. Муну айтып жаткан себебим, кордооң эмес, калайык негизи колдоого муктаж болотум. Ойноогоң эмес, шылдыңдап карачың, ойлоого муктаж болотум. Күнөөгөң эмес, бул күндө сүрөөгө муктаж болотум. Жүдөөгөң эмес, бул күндө сүйөөгө муктаж болотум. Төгүлө берген, Бокебай, бүгүн жаныңа кызыр жолосуң. Атылып чыгып жашыңдан, ар нерсең өттү башыңдан. Көбүрүп чыгып жашыңдан, көп нерсең өттү башыңдан. Интернеттен, Ютубтан Бокеме жаман жазба деп жалпыңарды чакырам. Бокемди сүйгөн калкымда, Бокемди сүйгөн жалпыңда, жалындуу жаштык барында жаркылда болот, жаркылда. Чагылган акын, кош келдиң гана кайрадан элге, чаркылда. Эй, баракелде, эми Бокемдин чаркылдаганын көрөлү. Арбада тарбаңып акындары бар калык. Буң аймагыңа таң калып, ат менен келдим айланып. Айтарым барандыктан айтышайыны шайланып. Капталымды карасам, бооруң ооруп жанатан. Кара көтөндөн кармалып келип турат, туратым кеп жарышка камданып. Түкең эл менен учурашайын эсебинде барланып. Сен алткинтип бирден айтсаң тыңдалып, бир калып таңыргалып, түшүн жоруп айтыштын түшүнүп уккан булгалык. Андыктан соспорумду билесиң, чартеле дейт да бул жарык. Кыскасы, өзүңөр тирүү жүрсүңбү? Өзүнүн мекенинде да өзгөгө жүргөн жалданып. Ошо курт жебеген алманы жеген элим барсыңбы? Чычкан жебес ун жедик деген элим барсыңбы? Суумай, күрүч, картошка сурасам баары жасалма деп атышат алчынбы? Деги сарсаммын азык түлүк өңөй, элим сактаса деймин жалпыңдың. Түке бүгүн кетки чекти көп сүйлөп, кетпейлиби төп сүйлөп. Болотко бордуң ачытып, болкулдай төктүң өттүң деп. Кырат солубаган сай болсун, түкең оорубаган жан болсун. Жамгыры жаккан жай болсун, жарды кыргыз бай болсун. Бизге келген меймандын билинбей кирип алгандын визалары бар болсун. Эми түкең эртеден бери сөзүңдү угуп келе турамын, көңүлүмдүн өзүңө буруп келе жатамын. Нурайга чыкпай калдым деп Болотко келип жуп болгон болмушуңа капамын. Айланайын туратым эртеден бери элиме ырдадың түкең айланып. Мен жаныңыздан ат кошчуң олтурайын шаңданып. Элден айланабыз да эл улусуң да сен деген. Элге жагынган сөздөр эбелектей термеңен. Болотко колдооң истедиң, болкулдап ошол жүрөгүң согуп турса дегдеген. Ой, эмкинин балдары, эгемди бир элдеки алдап калдык эмнеден? Мен ачыгын элең айтайын, акчаң үчүн келди элем. Квартплаттын акчасын туке качып жүрөм, бербегем. Бозгундар кымбат жалдайм деп, батирда талаш кем дегем. Эме кашымдагы туратын көрсө, көк жээкти суккан куштарда көкөлөп көккөн учканда, бир күнү жерге түшүп жем жеген. Элден уккан сөзүмдүң элгең айтып мен келем. Өз оюмдуң айтканда, өлкөмдө башкаң өлкөдөй, ой, элим өркүндөп өссө дей берем. Эй, элим, себебиң ошону билесиң. Ордосу болбой эл болбойт, ордолуң элген болбойт. Ордосу жок эр журту жок, ортосунда ыркы жок, ал эл дегенге тең болбойт. Туке, эр дегенди эл колдойт, эл жегенди эл кордойт. Элден тымак болбосо, эгерим, жолуң кең болбойт. Түкең, анандан айттың бир кепте, ал сөзүңө кошулуп айтып өтсөм милдеттүү. Айтор, аман бол, элдин алдында сенден алыс кылсын милдетте. Баягы кашкайган заман жоголуп, эң азыр капсалаң болду бул кылым. Ааламга тынчтык орносун, адам уулу көрбөсүн айтулуу согуш кыргыныны. Оозунан келген от чачып, ушун оңойм деп элдин турмушуну, ал тек тал тек замандын айтам деп жүргөн чындыгын ырас жана сен айткан. Бир кандай ошол бул кылым, Түй ата деген баарыңар, түтүнүм менен мен кетем, бирок түбөлү келсин кыргызым. Эй, баракелде, аппали. Түке, сен менин эмне кыласың? Эме кашымдан ушул туратым, кандай айтсам чыдасын. Табына келген турбайбы, түкем, талпынып турган ылачын. Эмен айткан ошол сөзүңө айтайын жооптуң ылажым. Сен эсебиңен чалынбай, этегиңе чалынбай, эңсеген ойго жетиңиз. Бүгүн этияттап айтышкын эски сөздүн ээсибиз, 90догу чалдардын топтоп берген мээсибиз. Бүкүмүңдү көрөйүн, бүтүмүңдү угайын, бүгүн турбайбы кесүүңүз? Тоо койнунда торолгом, залдыгымда бар эле, капчыгайда төрөлгөм, тардыгымда бар эле, карт нарындын башымын шардыгымда бар эле. Кыр чаңгыңыз калп эле, жаңы эле кармап калды, неликтен карап турсам жаңы эле. Кытыгыма тийсеңиз, түке, кырчып алам дагы эле. Эмиң ит төрөсү кумайык, куш төрөсү буудайык, ыр төрөсү болсун дейм, ой, ушул ырдан бүтүп жумайып. Баракелде. Бокем, чыгып алдыңа, мына болушунча нурдаса, мамлекет үчүн, тил үчүн ушундай маңдайдан териң кургаса, Бокемдин ырын укканда бугуң олтурган элим жыргаса, негизи кызыктай болот экенсиң, мындай комедиялуу жүз менен трагедиялуу ырдаса. Андыктан, Бокең, элимдин жайын ырдадың, жеримдин жайын ырдадың. Карачың, эл деп ырдап олтуруп, сен да жүрөгүңдү сыздадың. Мен дагы эл жөнүндө ыр кылып, бүгүн ырдагым келет, ырдагым. Эй, мына кыргызым менин медерим, кыргызым көлдөй тереңим, кыдырсаң бүткүл ааламды, кыргыздай эл жок эгерим. Кыргыздай кандай экенин кыйкырып айтып беремин. Бир муштумга түйүлүп, Байкадым карап өткөндө, калкым, бириксек колдон келерин. Мен мисал кылып айтайын, Боке, Асылан Хамза Байханды. Кыйынчылык күндөрдө боо калкымдын карачы берешендиги байкалды. Ал 10 эле күндүн ичинде, калкым, 6 миллион долларды мынаң үч балаң үчүн кайтарды. А кыргыздын кенен пейлине бүтүн кылымдын эли таң калды. 10 эле күндүн ичинде биздин орундалып санаабыз дарыланууга жөнөдүң ошол ооруган үч бир балабыз. Эй, калкым, келгилең, ушундай акча жыйышты биз бир жылга колгоң алабыз. Бир жыл бою чогулсак, балким, миллиарддарды табабыз. Бокем айтып жаткан жанагы карыздын баарын жабабыз. Чогулуп алып, биригип заводдорду салабыз же ишканаларды салабыз. Биригип алып иш кылсак, дагы эле бийиктиктерге барабыз. Бокем айтып жатпайбы, ынтымактуу иш кылсак, анда да өйдөлөрдө жанабыз. Ошентип чет элде жүргөн кыргызды, балким, кайра мекенге жыйнап алабыз. Баракелде. Ал эми Бокем менин аядек, Бокем бир аз жөнүндө, калкым, бир мисалдың айтайын. Ошондо болот убакыт, анан тизгинимди тартайын. Бир күнү Ашыкеме, бир күнү бир журналист бет келет. Керим Жакшылыков жөнүндө ал суроо салат чекмелеп. Көрсө, кезинде Керим атабыз керемет сонун обонду мынаң калкыма берген дестелеп. Кайран ошол зор талант карылуу канча чокудан кайран талант тепселет. Зор талант кайран атабыз зоокада күнүн өткөрөт. Ошондо Ашикем көзүнөн жашын кылгыртып, мына мындай эскерет: Керимдин абалын сурап койбогон замандаштардын баарысы күнөөлүүбүз деп эскерет. Буну айтып жаткан себебим, калкым, зор талант болот акынга. Замандашмын мен дагы, замандашмын сен дагы. Көрдүңөр, калкым, карача, кандай азап тартканын. Көрдүңөр даң эл дагы, мен болгон соң өнөгө болуп берем жөлөгө. Кадимки болот акынга келгиле, батиримди төлөй албай жатам дейт, буга бир мээрим төгөлү. Стресс деген нерсенин түбүндөсүң, себеби депрессия дегендин карачы жүгүндөсүң сенеби. Калайык, колдоп койгула, зор кеңеш айтам мен эми. Буну кайгы муңдан чыгарып, боо калыстардан суранып, кадимки болу кара болоткоң. Эй, келгиле, бир баш байгең алып берели. Өт, баракелде. Боке, кыска кайрыңыз, убактыңыздар келди. Куке, кыскартпай туруп башталсак, баш байгең алып берем дейт. Биз ал жагын карап шаттансак, элге да болбой калбайбың эртерээк бүгүн мактансак. Айттыңыз кептиң ырастап, жаныңда турам кубаттап. Берем деп айтып койгон бир алкы берекенин оозуңан жакшылык аксын булактап. Бул мукур эмес, баш көскөн, музда туулуп таш көскөнү. Кашка тиши кадоодой, качанкы бир атымдай кармап минсем азоодой. Буну демитет деп тур делем, Кудай архандын алдына тим эле кубалап барчу жасоолдой. Туке, кайчазыңыз кырөөдөй, кара тилиң бүлөөдөй, кабыланга өзүңдөй кабылган күнүм түлөөдөй. Сен антип баш байгең алып бербейле, байкатылгын дегиче тайпатылдым эмесе, коесуң жалган жанды үрөбөй. Тиегин тилдин агытсам, тийип калар бир мөөрөй. Тизгинди. Кой берген жатсам, тим турасыздарчу дебей, акын түгүл атты да айгайлап сүрөп астыга, элим бар эмес беле сүрөмөй. Эй, эй, баракелде. Тукең, аябай боордуң ачыттың. Андан аныңа жооп айтайын, аныма акылы калчаңыз. Айтыке чоңду, музооке акынды билдик канчабыз. Бу абройлуу сиздерден айырмабыз, биздердин болочокту болголоп алдын алаң айтабыз. 6 жыл мурун айтканым азыр болууда, байкаңыз. А сиз биягын минтип койду деп, тиягын антип болду деп, боёосу канып болгон соң, болгондон кийин айтасыз. Кабардар элден болбосо, кантсин акын айласыз. Өткөн соң айтып болмушту өчөңдөйсүң да айласыз. Сен дал убагын өткөрбөй, туке, дандуң айтырды майдасыз. Болбосо дал маалында бербесең, туке, дары да болсо пайдасыз. Баракелде, терең ыраазычылык билдиребиз. Көкей кыска кайрык. Жанагы өзүң айткандай, ал ырас, алкылы өлкөдөн ар кандай байлар келишсин. Капчыкы толо болсо керек, каалагандай жебишсин. Төмөн сый көрсөтмөк белек төрүндө туруп бейиштин. Бирок тулаңдуу ушул мекенге, туке, турист болуп мен келсем, туурасын издеп деректин. Көз жашына бирөөнүн салтанат куруп чардаган өлкө тура демекмин. Себеби тез тиер балдар коомумда телефону колунда турса дагы эриктиң. Сен мага боордуң ооруткучакты, ал жагын айтпайсыңбы дейм, андан неге зериктиң? Телефон оюнун жапканга тезирээк чара көрүшсүн. Болбосо жарнамасы кумардын жаштарымды кейиттиң. Интернет желе кумарда ичинден ошолу кейиштин. 90 депутатыбыз токтоосуз мыйзам жазышып, токтомго бирден келишсин. Токотер жерин айтканда, телефондогу казинону элим токтотуп бизге беришсин. Ай, баракелде, терең ыраазычылык билдиребиз. Боке, убактыңыздар келип калды, ыраазычылык билдиребиз. Тукең, эми куутманда болбойт убак деп, бизден агылбай жаткан булак көп. Эртеден бери байкасам, сенин ырың туратым мен жөнүндө турбайбы. 2 саат болсо дагы да этегинде бүгүн бир эл жөнүндө ырдайда. Элим суу сыйлаган зор болор, суу кордогон кор болор. Эң агалык мөңгүңдү кастырсаң, урпакка каскан ор болор. Ошондо кайгың чоң болор. Аларыңа сууң жок, айланып учкан кууң жок, алдың артың тор болор. Акылы башта бар жандар ак мөңгүсүн ойлонор. Ал автобус бар болсо, ар күнү минтип той болор. Эң ысырап сууну кылбасак, ырысыбыз мол болор. Кийиздей аппак мөңгүгө элим кийеңди тийгизбей кеткин ой, аны кийинкилери колдонор. Баракелде, баракелде, терең ыраазычылык билдиребиз. Бокем айтышты сагынып калган окшойт, бүгүн ооздугун кой берип, кененинен ырдап төгүлүп берди. Ыраазычылык билдиребиз, бар болуңуздар. Болот Назаров жана Турат Жумаев болду. Буга чейинки алтынчы жуптун алган упайы менен тааныштыралы. Акмат Султан уулу 60 упай, Изат Айдаркулова 60 упай. Эмесе жетинчи жуптун алган упайын көрөлү. Алгачкы болуп сөз баштаган Турат Жумаевка берген бааңыздар 9, 9, 9, 9, 9, 9. Атаандашы чагылган акын. Эл сагынган, элди сагынып келген Болот Назаровго берген упайыңыздар 9, 9, 9, 9, 9 жана дагы 9. Бар болуңуздар, терең ыраазычылык билдиребиз.